Сулайын да, мен акыбалыңды сурайын. Сен үчүн Теңир тоого чыгайын, тескейдин гүлүн жулайын. Эки малай тоого чыгайын да, күнгөйдүн гүлүн жулайын. Кашыма келген ай чолпон, мен акыбалыңды сурайын. Эң абайдын экен сулуусу, мен ар бир сөзүңдү угайын. Халкыбыз менен катарлаш, жалпыбыз менен сапарлаш, мен өзүңдү сүрөбөй турайын. Сага окшогон сулуунун да жүзүндө болбой муңайын. Кара көз, ой, казак сулуусун ай, тил менен көздөн ар качан ошо сактасын дедим, эй, Кудай. Кашымдагы бул сулуң айдай экен, бир өзү жүк көтөргөн нардай экен. Көздөрү күйүп турган шамчырактай, сөздөрү жан эргиткен балдай экен.